Бабушка терпела, мама терпела, а я терпеть не буду. Эч ким жарандардын митинговать эткен, мындай жөө жүрүш чыгуусун мындай тыюу сала албайт да. Бул толук так жазылган. Биз ал күнү бизге кайрылганда энелердин, апалардын жакшынакай майрамы болот, ошого уруксаат бергиле деп көптөгөн организациялар кайрылганда, биз аларга жооп бергенбиз. Анын ичинде жанагындай провокаторлордун, провокация кыла турган кишилердин кошулуп кетелерин эч ким билген жок. Бул ачыктан ачык провокация болгон. Ал жерде жакшынакай эле аялдардын укугун, энелердин, апалардын майрамы деп уруксаат сурап келип атса, ким бербейт аны? Биз билген жокпуз да аны. И биз уруксаат берүү жана бербөө жөнүндө биз чечим чыгара албайбыз. Бизге жөн эле кагазды жиберип коет. Мына азыр замир келди, кагаз таштап коюп, митинговать эте берет. А кээ бир шарттар бар: көчөнү жапмай жок. Бирден киргиле, эшик. Кадакы сиздики, баке? Мына регистрация болду. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, саат 11. 11де регистрация болду. Демек, 48 саат, 13 саат 11ге ошо митингге баарыңыздарды келип бериңиздерди суранабыз. Кыргыз айымдарын бир майрам менен куттуктап коелу деп борбордук аянтта гүл таратканыбыз ырас. Бирок биз гей парадтын ошол жүрүштүн астына чыгып, ошолорго атайын гүл берген жок жерибиз жок. Буну бизге атайын бир топтор, ошол 40 чорону жамаатты көрсөтөйүн деген топтор атайын ушундай бир маалыматтарды таркатып, бизге жалган жала жаап атат. Булардын жасаган аракети биздин улуттук ар намысыбызды, улуттук баалуулуктарыбызды тебелеп атат. Бул боюнча алар сөзсүз жооп бериши керек. Мына эменин, ЛГБТнын, лабристтин желеги, ошол жанагы гейлердин желеги турат. Мына бул жерде эмне деген гана сөздөр менен, лозунгдар менен чыгып атат булар. Мына Курманжан Датканов колдонуп атат.